Так, азыркы тарапта биз здание ГЭСтин ордунда турабыз азыркы күндө. Бул жерде азыр турбинанын орду, генератордун орду азыр даярдалып атат. Бетонный работалары уже бүтүп, аяктап калды бул жерде. Азыр эми металлоконструкциясын баштадык. Жалпы жонунан айтканда, водозабордон эсептегенде, биздин деривационный каналыбыз 1,5 километр. 1,5 километрден келип, напорный бассейнден биздин турбинага суубуз өзү труба менен түшөт бизге турбинага. Трубанын узундугу жалпы жонунан 153 метр, перепады болсо 53 метр бийиктиктен түшөт суу бизге турбинага. Жалпы кубаттуулугу турбинабыздыкы 1,5 мегаватт. Жылдык электроэнергия чыгарган көлөмү 10 миллион киловатт час. Иштелип чыккан электроэнергия Шамшы подстанциясына кошулат. Өндүрүлгөн электроэнергия Чүй районунун 10 пайызын электроэнергиясы менен камсыздайт. Азыркы кезде Шамшы чакан ГЭСинин здание ГЭСинде жумуш жүрүп атат. Здание ГЭСте турбина местосы даяр болуп калды 100%ке. Оборудование, генератордун местолорун даярдыктар болуп атат, колонна, анан здание ГЭСтин машзалынын металл конструкциялары буюрса эртең бүрсүнөн башталган.